Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар каналы. Бүгүн 4-март, туугандар. Жалал Абад шаарындабыз. Жалал Абад шаарында жума күнү болуучу мал базарына келдик, туугандар. Мал базар тарттык. Чөп базардабыз, туугандар. Чөп базары Кара Дарыя сайынын боюна туруп калды. Уже билсеңиздер керек. Азыр чөптүн бааларын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Мындай лайк басып, колдоп туруңуздар, туугандар. Нары жака эмне койдурбай кой жолду боюна? Канча сомдон болду, досум, чөптөр, беде пресстер? 350 беде. А таза окшойт, биринчи орун. А чөп арзандап калыптыр, 350 дейт беде, биринчи орун. Мына болду укам. Сүйлөшсөң, бекер деле берип атат кузовун. А чөп жакшы сүйлөшсө, бекер деле берип атабы? Болду, мына весь Кыргызстан көрүп атат аба сизди ютубтан. А сен жак өзүң эме. Биздин лицобуз тартпай эле коет. Канчадан деп атасыңар муну? Тартпа, тартпа. Биздин лицо 10 чакты бар. Чөп пресс экен, туугандар, мына 350 деп айтты деген. Беде пресс 350 дейт. Бул чөп пресс экен, бул да 350 дейт. Мындай күн тийбеген жагынан тартайынчы, мындай кылып. Саманды 250 дейт, туугандар, мына. Чөп көбүрөөкпү дейм, бүгүн жума базары, туугандар. Жумаңыздар маарек болсун. 250 дейт саманды мына. Жакшы сүйлөшсөң, арзандап берсе керек. Чөп базар ушундай, туугандар, бүгүнкү баалар. Чөп чобарлаш 350 дейт. Ушул жер эми жаңы сайдын бою чөп базар болуп калыптыр да. Место бериптир жаңы мына. Кургойдо жок уже. Кургойдо жок. Давно эле кылып койсо болмок экен ушул жергечи өзү. Бул жерге эми жем семдерди коюп койсо, мына абам айткандай, сатыла берет. Ушундай, туугандар, бүгүн. Жумаңыздар маарек болсун.